Эч ким силерге, силердин укугуңарга кол сала албайт. Эч ким кол сала албайт. Биздин мамлекетибизде мыйзамдуулук бар. Мамлекетибиз мыйзамды сактайт, элибиз, журтубуз сактайт деп жашап келатабыз. Анан кийин бир айылдан бир чыккан бандиттер, коррупционерлер, подхалимдер элди коркута берсе, эл эмне болот? Мамлекет эмне болот анда? Анда биз эмнеге жашап жүрөбүз? Биз ушул жер бетинде жашап жүрөбүзбү? Биздин укугубузду, биздин эркиндигибизди эч ким чектей албайт, туугандарым. Эртең шайлоого барып, жакшынакай кылып добушту берип, өзүңөр каалаган партияга, бул партияга берсең мындай болот, тиги партияга берсең мындай болот деп мен айтпайм. Каалаган партияга бергиле, бирок жүрөгүңөр менен, эркиңер менен бергиле. Акча берген, коркуткан, үркүткөн партияга бербегиле добушту. Мына ошондо жеңесиңер.